Урматтуу теле көрүүчүлөр жана радио угуучулар, Жаштар сүйлөсүн теле долбоору өзүнүн иши менен социалдык өнүктүрүү жана ишкердик институтунун жалпы жаштары менен жана төрүбүздүн коноктору менен жаштар жана келечек деген темада сүйлөшөбүз. Кубатбек Жакыпов деген агай мындай деп айткан экен: камчы чаба албаган баатыр болуп жарытпайт, камыр жая албаган катын болуп жарытпайт деген экен. Бүгүнкү жаштар эртең келечектейбиз. Ушул жаштардын келечеги барбы же жокпу? Кээ бир жаштар бизде айтып жүрөт, жаштардын келечеги жок деген да ойлор бар. Тескерисинче айрымдары жок, келечекти түптөй турган ушул жаштар, ушул улан кыздар деп айтып келет. Ушунун тегерегинде сүйлөшөбүз. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар, кызыктын бардыгы алдыда. Ушул жаштарыбызга конок серепчи болуп келген биздин урматтуу эже агайларыбыз бар. Анда силерге тааныштырып өтсөм, социалдык өнүктүрүү жана ишкердик институтунун ага окутуучусу Жазгүл Ысматова эжебиз конокто. Жана ошондой эле социалдык өнүктүрүү жана ишкердик институтунун жаштар комитетинин төрагасы Мырзабай уулу Кубат мырза конокто. Жана ошондой эле коомдук ишмер Дилмирөг адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү доктор Өзбек Ажи Чотонов конокто. Социалдык жана өнүктүрүү ишкердик институтунун математик мугалим агайыбыз Мелис Асанов мырза конокто. Анда урматтуу жаштар, ушул жаштардын келечеги барбы же жокпу? Урматтуу коноктор, келечеги болсо кандай? Деги эле жаштарга силердин көз карашыңар кандай? Мен азыркы жаштардын келечегине аябай күмөндүү болуп атам. Сөйдөнде жакшы окубайт, ата-энелеринин төлөп койгон контракты менен жүрүп атат, жылдан жылга көчүп. Анан көбүнчө мода кийип эле, берде бири-бири ойноп, жыргап эле жүрөт да. Көп окубайт, ата-энени сыйлабайт. Мен оюмча ошо көп жаштар азыр ата-энелерин кийин карабай таштап коет болуш керек. Өнөр болсо жок. Өнөр бир гана ошо бийлегенге, бет башын краскалаганга, күчүмпө болгонго эле кетип атат болуш керек да. Анда жаштар, силердин оюңар кандай? Жаштардын келечеги менимче бар болуш керек. Анда ушул жүрөгүнөн от чачкан жаштардын оюн уксак. Жаштар, силер кандай? Же ушул ойго макулсуңарбы, же кошуласыңарбы? Менимче азыркы жашоодо мен агайга кошула албайм. Ар бир жаштын өз мекенинде соккон, өз мекенин деп күйгөн жаштар да бар. Жаштардын менимче азыркы окуганы да бар, окубаганы да бар. Жаштар албетте өзүнүн келечегин ойлогон үчүн алдыга умтулат жана кандай десем, окуганга аракет кылганы да бар. Жаштар жана келечек деп сен эмнени түшүнөсүң? Жаштар жана келечек деп, мисалы үчүн, биз өзүбүздүн алдыга койгон ой максатка жетиш үчүн биз эң биринчиден окушубуз керек жана ата-энени сыйлашыбыз керек. Мен өзгөчө мына кыздардын ушу келечегине аябай корком да. Булар кантип эне болот, кандай эне болот дегенде мен аябай корком ушулардын келечегине. Анткени жанагы энелеринин жакшы өнөрлөрүн үйрөнбөй эле, жанагы батыштын бир өнөрлөрүн үйрөнүп атат да. Ошо сүйүүдө эле эртең кечке чейин башы маңгырап жүрүп атышат да. Сиздин оюңузга каршымын. Себеп дегенде азыркы жаштардын келечеги алдыда, беш кол тег эмес дегендей. Ар бир эле ошол кыздар эртеден кечке библиотекада окуп, өзүнүн алдына койгон максаттарына жетиш үчүн даярданып жүрүүдө. Бет башын боёп эле бул көчөдө жүрөт дегенге мен толугу менен кошула албайм. Парктарда ким жүрүп атат? Парктарда минип алып, ошо жигиттерге минип алып ким жүрүп атат? Толтура мына түнкү клубтарда толтура кыздар жүрөт мына. Алар эмне кылып жүрөт түнү жарымда? Баардыгын эле жүрөт деп айта албайбыз. Ар кайсы кыздар жүрөт, бул кызды жүрөт дегендер деле буттар эмес. Бар патриот кыздар, патриот балдар, алардын келечеги алдыда, ошон үчүн жаштардын келечеги алдыда деп ошол биз жаштарга кандайдыр бир кам көрүшүбүз керек. Көчөдө жүрөт, буякта жүрөт деген туура эмес. Жүрөт деп айтып атасыз, туура. Сиз ушуга чейин ушул жаштардан өзүңүзгө канааттандырарлык суроо алдыңызбы?
ушул жаштар келечеги боюнча жана жаштарга каршы болуп атканыбызга. Силекке каршы жооп жок, Кубат мырза, кандай сенин оюң кандай? Ушул баягы жаштардын ичинде жүрөсүң, жаштар комитетинде ушул жаштар келечеги барбы, жокпу? Азыркы ойлор кайсысына кошуласың? Негизинен бул жактын айтып жаткан 50%-на каршымын, 50%-на кошулам да. Анткени кыргыз элинде жакшы сөз бар го. Бекер жүргөнчө элиңе бекер кызмат кыл дегенчи. Анан мен ойлойм, арабызда азыркы жанатан бери күйүп пышып аткан жаш патриот кыздар балдарыбыз бекер жүргөн жок азыр. Бекер кызмат кылгандар барбы? Бекер кызмат кылгандар бар. Исирипте деле бар. Мен мисалы өзүм бекер кызмат кылып атам деп неметпейм, бирок бекер кылып аракет кылам да, колумдан келишинче. Кандай бир-экисин айтып өтпөйсүз? Балким жаштарга сабак болот. Сабактан кийин бул жакта 1ден саат 3, 4, 5ке чейин ушул жакта болом да. Мен бу жерде жөн эле жүрбөйм. Бул жактагы комитеттин мүчөлөрү чогуу биргеликте бир иш жазайлы, институтка кеткичекти бир өрнөк кылып, бир колубуздан бир иш жасап кетели дейбиз да, колубуздан келген иштечи. Анан ошондой эле университеттер аралык достуктарды түзгөнгө аракет кылып, ушундай неме кылып жүрөбүз. Анан агай айтып жатат, түнкү клубтарда жүрөт, арка өрке деп. Алар ар ким башы өзүндө да. Жазгүл эже, сиздин алымча кошумчаңыз кандай? Баягы кыздарга дагы бир топ талаасына таштар кетти, баягы ушул балким кыздарга сиздин көз карашыңыз кандай? Азыркы биздин агайлар дагы өзүнүн ойлорун айтты. Кошуласызбы, кошулбайсызбы, кайсынысы туура эмес? Биздин Кубат айткандай, Кубаттын сөзүнө кошулам, 50% чында туура болсо 50% ошо туура эмес да. Анан Кубаттын айтканына мен кошулам, бул ушу жаштар деп күйүп бышып ушул биздин Исирипке баягы өзүнүн салымын кошуп атат деп айтсам болот. Неге дегенде өзү айткандай сабактан кийин да калат. Бир жумушту аткарганга берсең, ошону күйүп бышып баягы акырын түйүнө жеткенче аябай жан дилинен чыгып бүт аракеттерин баарын жумуш. Сиздин көз карашыңызда ушул жаштардын келечеги барбы, жокпу? Азыр агай айтып өттү, жаштардын келечегине бүдөмүк оюм бар деди. Мына жаштардын баарды укту. Эми сиздер дагы жаштар, ушул жаштардын келечеги барбы? Балким ушул Исирипте окуп аткан жаштардын келечеги кандай? Ошондой адам арасында да жаштар бар, албетте андай бирин экин чыгат. Бирок мындайынан в общем алып келгенде баардыгы эле келечек бар. Биз ошо жаштарда келечек бар деп. Биздин убакта мисалы кыздар жигиттер үчүн мушташкан болчу эмес да. Азыр мушташат, кыздар жигиттерди талашмашат. Бул вообще эле крышага кетип калган деп ойлойм да мен. Мисалы эркектер кызды талашса мүмкүн да. Бул табият ушундай. Мисалы жана коростор тоок үчүн мушташат да. А тооктор мушташпайт да. А бу жерде кызыктай болот да. Мисалы мына миңдеп таштап кетиптир балдарды төрөп туруп. А табиятта андай эмес да. Табиятта эне деген баласын ташташ керек да. Аны ошо башыңарга вирус кирип аткандыр мүмкүн ошо. 2000 жыл тарыхы бар кыргыз элинин келечегин жаштар эмне үчүн калып калышы керек? Аягына чейин жетет, мейли жаштар бар, алардын психологиясы ошондой өрчүгөн. Алар деген мындайча айтканда жашоого терс көз карашта болушат. Алар деле кичинекей кезинде бала болгон, биздей бала болгон. Бирок тең сиз айтып атпайсызбы? Ал жаштардын баары тең ушундай, жаштардын баары тең түнкү клубка барат деп. Андай кылбагандар дагы бар. Алардын ичинде өз жан дили менен окууга берилген жана ыйман жолунда жүргөн кыздар балдар бар. Биздин арабызда жок эмес. Аз да бирок аз. Аз эмес. Эмне үчүн аз? Ал деген адам деген Библиотекада отургандар көбүрөкпү же паркта жүргөндөр көбүрөк? Библиотекада отургандар бар агай. Бизде деген Бар да эми бирин серин туурабы? бирин серин эмес, биздин мисалы мен окуганда эле мындай болгондо, мен мисалы кечке чейин больницаларда жүрөм, библиотекаларда жүрөм, балдардын 90% общежитие уктайт күндүз. Кечинде кыздар барат. Ушундай болчу. Силерде кандай акыбал? Бизде андай эмес, Азыр болсо агай. иш окуу болуп калды азыр. Биз деген мисалы үчүн Азыр бир кызга эмес, 3 кызга барат. Бир жигитке эмес, 3 жигитке барат. Мына азыр ушундай болуп калды. Ошо кошуласың, туура? Кантип үй билет отун? толугу менен кошулбайм. Анткени деген биз деген мисалы үчүн деген группабыз менен чыгабыз, чыгып библиотекаларга барабыз чогуу. Антип деген биз деген паркка басып, же болбосо 2-3 балага барып жолугуп андай эмеспиз биз. Бир эле балага жолугасыңар. Бир эле балага да жолукпайбыз. Жаштар сүйлөсүн. Ушу жаштарга эметпей эле ушу ата-энелерге көп айтыш керек да, баланын жашынан эметиш керек. Бекерден айтпайт да, баланын жашынан каттынды башынан деп. Ошон баланы тарбияласа, жаштан эмнени көрсө ошо учканда ошону кылат да. Уядан эмнени көрсө учканда ошону кылат. Ошон ата-энелерге да кайрылып кетет элем, көрүп атса ошо балдар жакшы тарбиялагыла деп.
Кандай алып тарбиялаш керек? Тарбия бериш керек, ошо жашынан бериш керек да, түздүүлүккө салыш керек ошо. Ата-энелер бардыгы тарбия берип атат окшойт. Берген жок дейм да, ошо көбүнчөсү азыр балдарын деле карабайт азыр көбүнчөсү. Эмнеге карабайт? Өздөрү менен өз болуп жүрүшөт. Ата-энелер айтабы, бир жигит менен да жүрбөй айтпайбы азыркы ата-энелер. Же наоборот, жигит менен жүрүп ал, жаш кезинде ойноп ал деп айтабы азыркы ата-энелер. Балдарын ата-энеси кандай болсо ошондон үлгү алат да. Үйдө ичип жүрсө, ар кайсы жакта шармыңдап жүрсө, анан балдар да ошону көрөт. Кыздарды угалам да. Мен бул айткенин оюна толугу менен кошулам. Азыркы жаштарга ата-энеси аябай тарбия берсе, азыркы жаштар жакшы жол менен өсөт да. А сизинге кошулса, мисалы, кыздарга ата-эне айтат да, бир бала менен сүйлөшпө депчи. Кыздар мындай окуңду бүтүп алып сүйлөшсөң, күйөөгө тийсең, ошондо жетишесиң деп айтат. А сизде болуп мындай айтылбайт деп ойлойм. Ата-энелер мисалы тарбия бербейт да. Кыз азыркы балдарга мисалы ата-эне жакшы тарбия берсе, баары жакшы болот деп ойлойм. Жаштардын келечеги алдыда. Бул жерден ата-энени жана кыздар деле күнөөлөп жатасыңар. Ушул жашка чейин чоңойткан ата-энеге рахмат деш керек. Эң биринчиденчи, ар бир баланын, ар бир студенттин, ар бир жаштардын өзүнүн башы болот. Биздин себеби акылыбыз бар да өзүбүздүн. А сиз айтып атпайсызбы, кыздар сүйүүдөн өлүп атат, секирип атат депчи. Ал өсө өлө берсин, кимди коркутуп атат бул дүйнөдө? Ал 3 күндөн кийин эле бияктан бул жактан кеткен эле чечилет. Ошолордун башы барбы? Ошолордун башы барбы? Баш жок үчүн ошончо секирип атат да. Силер айтасыздар, ата-эне күнөө болуп атат, ата-энеси үчүн балдар өздөрүн жаман алып атат деген. Ата-эне ар бир балага жакшы эле каалайт. Жакшылыкты айтат, кичинекесинен тарбиялайт. Мен кошулбайм, что ата-эне күнәлүү депчи. Ар бир адамдын башы өзүндө. Ар бир адам өзүнүн келечегин ойлош керек. Жана мен Башты башкарыш керек, Да, башты өзүн карап, өзүн жакшы жолго салса, ар бир адам эле жакшы эле болот да, өз мамлекетине керектүү адам болот. Силер өзүңөрдүн башыңарга ишенип, ата-энеңердин башына ишенбей атсыңар, туурабы? Жок, ата-энең барбазе барасыңар, алдагындай кийим кийбезе кийесиңер, күйөөгө чык десе чыкпайсыңар, бүт тескери кыласыңар. Эмнеге ар бир ата-эне айтканын биз кылабыз. Өз ата-эне кандай тарбия берсе, ошондой кылып, ата-эне жакшысын каалайт, бирок биз ошо жол менен эле кетебиз. Биз жамандык кылбайбыз да. Ата-энебизге биз жамандык кылбайбыз, ата-эне бизге жамандык кылбайт. Мен ойлойм, ата-энени туура көрүп, ата-эненин айтканын жакшы кылсаң эле, баары жакшы болот деп. Жанагы секирген кыздарчы? Ата-энеси секир деп айттыбы аларга? Жок, ата-энесин коркутуп, ата-энесин. Ошо этаждан секирип. Ал бул мындай болгондо, агай, бул ар бир адам өзүнүн аң сезими жаман болгон. Может кичинекесинде өзүнчө башкача болуп, может өзү жеңил ойлонгон адамдар ошондой болот. Алар ошол терезеден секирип атат да, кыздар, балдар. Жок, баары эле секире бербейт, беке. Ар бир Эси ал бала жакшы ойлонуп, ата-энесин ойлосо, мамлекетти ойлосо, келечегин ойлосо, эч ким секирбейт. Бардыгы Чипу? Ошода. Канат менен Зарина деп атпайбы? Канат менен Зарина деп. Анан Зарина келип, мен эми ошол жигитсиз жашай албайм деп барып, машинамен урунуп өлдү дейт да. Агай, токтоп туруңуз. Ал китепти мен дагы окугам. Зарина жөн эле өлүп кетпейт ал. Ал авария, случайно авария болуп өлүп атпайбы? Жок, мисалы мен жигитим жок, эми жашоомага кызыксыз деп катып айдап барып анан сүзүп өлүп атты. Бирок о дегениңиз менен ал случайно эле болгон да. Ал деле ата-энесин ойлогон акылдуу эле кыз болгон. Мен ойлобойм, ар бир адам өзү менен жүрүп, жакшы ойлоп, жакшы окуп, келечекте жакшы адам болом десе болот. Жок, мына 70 акын ыр жазыптыр ошо Зарина жөнүндө. Зарина сүйүү үчүн өлдү, молодец деп. 70 акын жазыптыр. Жок агай, я с вами. Апасы $25,000 премия берем десе, 70 акын мактап жаздыр. Молодец, ушундай кыз болуш керек. Жигит үчүн өлүш керек деп. Туура бул кандай? Бул албетте туура эмес. Мен оюм боюнча bunday ар бир адам өзү кандай китепти окуса, өзүнө жараша түшүнөт да. Мен бул китепти окуп, мен бир нерсени түшүнгөм. Сүйүш керек, бирок жашаш керек. Ата-энеңе ойлош керек, жана акылдуу болуп, өз келечегиңе карап, мамлекетти өстүрүш керек деп ойлойм. Демек, сүйүш керек, анан күтүш керек,
Албетте, сүйүш керек, өз ченим менен сүйүш керек. Жигитин кидайт этип кетсе эмне кылыш керек? Жигитин кидайт этип кетсе, сен деле кидайт этип кетип элер. Эмнеси бар? Ошондо тең болот, Албетте. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул жигиттер кидайт этип кетсе, кыздар да кидайт этсе, ошондо тең болот деген, жаштардын келечеги болот деген ой болуп атат. Анда Сөздү убагында айтпасаң ата сөйлөт дейт биринчиденчи. Ал Канат менен Зарина ал болуп өткөн окуя, туурабы? Бул дүйнөдө антип сүйүшкөн деле жаштар бар. Сүйүүнүн баркын билген, сүйүүнү беш колдой билген. Бирок кыздын да тагдырын ойлогон, кыз да жигиттин жашоосун ойлогон жаштар дагы бар да. Ошон үчүн азыркы жаштарда сиз айтып атасыз, көбүнчө сүйүүдө эле өлүп атышат депчи. Мен буга кошула албайм. Жок, өлүп атпайбы, бирок мына мисалы, мен сага бир нече маселе айттым, бирок өтө көп. Мисалы, жылына 100 бала окуучу балдардан, мектептин окуучу балдарынан 100 бала Кыргызстанда өлөт экен, жылына. Бул бирөө эмес да. Алардын көбү 90% ата-энеге тарынып өлөт экен. Мен ошону айтып атам да, мына жаштардын келечегине мен күмөнсөнүп атам деп. Себебинде ата-энесин азырдан коркуткандар, эртең ата-энесин индомго таштайт карылар үйүнө. Азырдан кичинекейинен баштап, тырмактайынан баштап ата-энесин коркутуп аткан балдар, кыздар, булар келечекте ата-энесин таштап кете берет. Булар эч сыйлабайт ата-энени. Эң биринчиден 5 энен таманда деп коет, туурабы агай? Ата-энени эң биринчиден сыйлаш керек. Ата-эне сени ушул жарка, ушул дүйнөгө алып келдиби? Сен ошону билип тутуп, ак сүтү менен сени бакканга жараша, сен ошону кийин ак сүтүн актаганга аракет кылыш керек. Билбейм, азыркы жаштарды мен тигине мындай деп айта албайм, бирок арасында дагы өз акыл менен, өз жол менен жүргөн да жаштар да бар. Мен айтпайм, мына силер сыйлабайсыңар. Мисалы, сен айтса, балам тетиги кызга үйлөн, ошол кыз бизге жагып атат, ошону бизге келин алып келсе, сен укпайсың. Мен аны сүйбөйм, мен башканы сүйөм дейсиң. Кызга айтса, тетиги жигитке тие алчы, ошол жигит жакшы экен, куда түшүп атат, ата-энеси жакшы экен, үй бүлө жакшы экен. Жок, мен аны сүйбөйм деп тийбейсиңар. Туурабы? Укпайсыңар тилин. Кана сыйлаганыңар. Жакшы, анда Мелис агай, баягы сиз ушул окутуучу катарында ушул жаштардын оюна эмнесине кошуласыз, сиздердин убагыңыздарда кандай болду эле? Азыркы жаштардын келечеги барбы же жокпу? Азыр жаштардын келечеги алды да. Биз өзүбүз жаш болгонбуз, эми айтылып атпайбы, мында агай да айтты, биякта жаштар да айтты, студенттер да айтып атат. Эме кылып, булардын келечегинде мына биздин эле окуу жайды алсак, бүт эле окуганга аракет кылышат. Бунун ичинен мен айтам, 80-90% окууга умтулуу эметип атат. Жана айтып атабыз кыздар жөнүндөчү, тигиндей да айттык, мындай да айттык. Мен буга мен кошула албайм. Анткени биздеги окуу жайда эле кыздар окуганга аракет кылышат. Кечип келип, кичине эмелер болот, анча эле катуу эле кыздарга катуу асылганга мен кошула албайм. Рахмат. Мен агайга суроом бар да, мисалы сиз биздин Кыргызстанда жаштардын жүрүш турушу нормальный эле деңгээлде деп ойлойсузбу азыркылардын? Мисалы мына көчөдөгү жүргөндөрү, тамеки чегип жүргөндөрү, арак ичип, мушташып аткандары, уурдап аткандары, жанагындай үйлөрдү өртөп аткандары, дагы башкасына сиз нормальный эле деп ойлойсузбу? Ушундай эле болуш керек деп ойлойсузбу биздин Кыргызстан жаштарын? Көчөдө сиз айтасыз, паркта бүт эле көчөдө жүрүшөт депчи. Имажинде мында же жумуш менен өтүп аткан эле мында убакыт менен кылып атышат, полный алар кетип калган жок эметип. Мен ага ошо жалпысынан нормальный дейсизби? Мен жалпысынан жок. Мына Москвада 200 баланы төрөп ташап кетиптир. Бу жерде 1000 деген балдарды ташап. 14 карылар үй бар, 65 приют бар, балдарын ташап кеткен. Сиз ошону нормальный деп ойлойсузбу? Же мындан ары дагы эле кете берсинби? Жок, мен ага кошула албайм, эмете албайм да, нормальный деп айта албайм да, анычы. Аны кимдер кылат? Жаштар кылат же биз кылат атабызбы, аксакалдар? Эми чет жакта жүргөн айтып атасыз, жана да айттыңыз, ал чет жакта. Орусияда иштеп кеткен депчи. Алар эмне иштеп атат? Алар жана турмушка жараша эметип атат. Ошакны иштеп, кокусунан эметип калган да. Ал турмушка жараша эметип, эгерде биз мамлекетибиз өзүбүздө жумуш болсо, жаштар ошага кетмек эмес, башка мамлекеткечи. Кокустук, Бул кокустуктан эми ушундай болот. Баргандан кийин иштебейби нормально? Эмне анан тууп алып иштеп атат? Ал туугандар жок таяка туурабы? Эми алар байкоосун кокусунан болуп атты. Алар атайын кылган жок, аяка алар. Мисалы бул жерде турган Россияга кетип калса, могу кыздарчы.
алардын оюну жок, алар оюнду эмейт, алар барып иштеп келсем. Жок, бу жерде барып иштесем мисалы депчи. кыздар да келип кокусунан тууп алып таштап кетерсе кандай нормальбы? Бу жерде мына 1000ден ашып кетти уже. Төрөп таштап кеткендер, ар кимдин үйүнө таштагандар дагы башка. 1000ден ашык кыздар роддомдо таштап кетиптир да. Случайно да кокусунан. Болобу ушундай кокусунан түрүп? Алар эми маңдайын жасканды. Туура да маңдайын жаскан. Байкем эске суроо берсем болобу? Жооп берип коесузбу, эки эле суроо. Сиз айтып атасыз, өспүрүм учурда мектептеги балдар көп өлүп атат депчи. Эгер ошол жактагылар көп өлүп атса, эмнеге ошол жака барып сабак өтпөй бул жерде отурасыз дейм да. Анан экинчи суроом да. Мындай, сиз жашсыз дейли, биз курактуу жашсыз, анан сизде бир илимдүү ушундай бир адам келип, сизге келип ушу жаштардын келечегине мен күмөн санап атам деди. Сиз ушу биздей болуп жаш болуп турган учуруңузда сиз кандай жооп кайтарат элеңиз деген суроо да менде. Жооп берип койсоңуз. Мен бир эле силерге келип аткан жок. Мен бүт Кыргызстан боюнча Чоң Алайдан Ат башка чейин бүт жерге бардык да. Бүт жерде. Ысык көл, Талас бүт жеринде. Уже 300дөн ашык жолугушуулар болду да. Андан тышкары бер жерде күндө жолугушуулар болду шаарда. Бүт бәріне айтабыз. Анан мисалы бир аксакал келип анан айтса, балдар мындай кылбагыла десем мен туура көрмөкмүн сөзүн. Балдар кокусунан боюңарга бүтүп алып түшүнбөгүлө десе мен туура көрмөкмүн. Балдар ичпегиле. Бомж болуп каласыңар десе мен туура көрмөкмүн. Мен кантип каяш айтмакмын? Анда сиз ошентип келип бизге балдар ичпегиле, кыздар боюңардан бүтүп калып төрөгүлө деп айтпайсызбы келип болуп? Анан келип монтундай оостон алган сиздики деле туура эмес деп ойлойм да, менин оюмчачы. Демек, жаштардын ою ушундай баалуу анда. Достор, негизинен бул агайлардын келип бергенине биз рахматыбызды айтышыбыз керек, ыраазычылыгыбызды айтыш керек. Булар башка биздин эле институтка келген жок. Бул башка университеттерге да барып атат. Булардын аракети чоң. Биз буларга салым кошушубуз керек. Жашта келечекте жаштар коомдо деп бул агай деле күмөн санап атат. Биз мисалы азыр өзүбүз деле ишенбейбиз, эртең биздин Кыргызстандын келечеги барбы же жокпу дегенгечи. Мамлекетте 14 жаштан 28%га чейин көпчүлүгүн жаштар түзөт, бир 40%га чейин. Анан биз баардыгыбыз эле ар ким өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды ойлоп, ошо сыртка чыгып кетип атабыз да. Ал жака чыгып барып, анан ал жактан жана төрөп калып атабыз, же болбосо өлүп калып атабыз, же болбосо дагы башка бир кырсыктарга учурап калып атабыз. Буга деле өзүбүз күнөөлүүбүз. Биз эч качан мамлекетти күнөөлөшүбүз керек. Бизге мамлекет эмне кылып берди деп жатпай, биз мамлекетке эмне кылып бердик деп колубуздан келишинче аракет кылышыбыз керек да. Анан бул жерде жанагы боюнан бүтүп калып аткандар, булар ар ким өзүнө жооп бериш керек да. Мисалы сен кыз менен жүргөндө да аны алдабай, сен аны алдасаң, Кудайды алдаган болосуң, өзүңдү алдаган болосуң, анын ата-энелерин алдаган болосуң да. Сен ошол жоопкерчиликке татыктуу болуп, эгер аны сүйсөң, сүйлөшүп алышың керек. Анан азыр негизинен эле бул жерде жаштардын келечеги барбы жокпу коомдо ошол да. Анан кызды талкуулообу аркы берки эмес. Бул жерде кыздардын да көпчүлүгүндө биздин Кыргызстандын кыздары чет өлкөлөргө да, өзүбүздүн өлкөлөргө да уят кылып атат. Ошону айтып атат да. Бул жерде именно силер деп аткан жок. Бул жерде ошол Кыргызстанда ошол кыздарга көз карашыңар кандай деп жатат. Рахмат. Рахмат. Эми урматтуу достор, ушундай убакыт деген зымырап тез өтөт экен. Жаштар жана келечек деген темада сүйлөшүп жатабыз, урматтуу теле көрүүчүлөр жана радио угуучулар. Ушул жаштардын келечегине биздин азыркы тил маселеси да өтө таасирин тийгизип атат. Балким Казакстанга барсак, аякта казакча сүйлөсөң жумушка албайт. Анан ушул бизде да ушул жаштардын келечегине тил маселеси, кыргыз тили пайдасы тийеби же тийбейби, ошол жөнүндө да бир аз оюңарды айтсаңар. Кыргыздардын эмесин алайын, келечекте кыздарын алайлы. Азыркы кыздар тамеки чегет, арак ичет, кийин ошолордон келечекте кандай эне чыгышат? Ошолорго мелип берип койсо, жооп берип койсоңор. Жаңкы суроомо жооп ала албай калдым да. Сизге келип ушу мен жаштардын келечегине күмөн санайын десе, сиз ошого кошулат белеңиз же кошула албайт белеңиз? Ошого жооп берип койсоңуз мүмкүн болсо. Кошулат болчу. Мисалы мына өтө көп болуп аткандан кийин жаман нерсе. Мен айтам, даже бир эле жаман нерсе болсо, мисалы бирөө келип ошо атасына таарынып 9 этаждан ырып кетсе, мен аябай таң калат болчумун. Кантип ушундайга барды? Кандай ушундай болсун? Же мисалы келип уксам, бирөө келип өзүнүн баласын таштап кетти деп. Мен таң калмакмын, кантип ушундай болсун? Ошондойда ошол адамгерчилик барбы ошондо? Кантип өзүнүн баласын таштап кетти? Ошон үчүн мен макул болмокмун ал кишиге эгерде айтса. Балдар ушинтип баратат десе. Чочумакпыз.
Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу жаштар, урматтуу катышуучулар, эми сөзүңөр жыйынтыктап бергиле. Жаштар жана келечек деген темада сүйлөштүк. Ушул пайдасы, зыяны жаштар балким өзүңөрдүн оюңарды айткыла. Мынакей, мен ойлойм, ушул жерде отурган бир 3-4 баланын эле келечеги бар окшойт. Калгандар баягы 0,86 справкасы бар, бирок жанагы мунчукпай отурат да, анткени ушул силердин оюңардан биздин телекөрүүчүлөр жакшы бир өрнөктөрдү алса болмок. Ушул жерде ушундай окчай бар экен, ошол жерде ушундай кыздар, балдар сүйлөп, силердин кээ бир ушул жаштардын сөзүнөн чоң адамдар ойлонуп сабак алат. Анан мен бир жерден ойлоп атам, бир 4-5 эле биздин кыздар, балдар бар экен. Ошолор Кыргызстанга ошолор керек, Кыргызстан. Балким эми сөзүңөрдү кайталабай, жаштардын келечеги болсо мындай критерийлер менен. Болбосо балким же жоголобуз, же ушинтип биз баарына кошулабыз деген оюңарды айтсаңар. Мен деле агайдын олтунда болсом, ушул жалпы Жети область, ушу өзүбүздүн Кыргызстандын жалпы жаштарына, мен да жалпы жаштардын ушул эле заман, азыркы эле учурдун мен дагы агайдын оюна кошулуп, жаштардын оюн билмекмин да. Келечекке кандай салымын кошот жана өз мамлекетин өзүн кандай десем, өз мамлекетин алдыга сүрүп кете алабы, чоң салым кошо алабы дегенге кошулмакмын да. Жакшы. Албетте Кыргызстанда азыр кризиске байланыштуу бардык жаштар чет өлкөгө чыгышканга байланыштуу болуп атат да. Бирок бизде если Кыргызстандын мамлекетибиз өнүгүп, иш жайлар көбөйсө, анда кыргыздар деле өз мекенинде эле турукташмак болчу, башка өлкөлөргө барып өздөрүн эме иштешпейчи. Аякка барышып, алданышып калгандар да бар, иштешкендер да бар да. Бирок көбүнчөсү эле алданышып, ошол жакта калышып калгандар көбүрөөк болуп атат да Кыргызстандачы. Если биздин деле тилибизди өнүктүрүп, жумуштар көп ачылса, анда Кыргызстан эле өнүкпөк болчу. Мына мугалимдер бар силерде ушундай сонун окуу жайларды ачып койду. Силер окубай эле жүрүп атпайсыңарбы? Силер контракт ата-энеңер төлөйт, силер окубай эле жүрүңөр. Парктарда, пивоканаларда да башка. Кыргызстандын келечеги биз жаштарда. Бул үчүн биринчиден улут болсом тилим менен улутмун деген макал бар. Ушул биз улут болдукпу, демек ушул кыргыз тилинде гана сүйлөшүбүз керек. Азыркы жаштарга, ушул жерде отурган жаштарга баарына кайрылат элем, жалаң гана кыргыз тилинде сүйлөгүлө. Ошол кыргыз тилини канчалык өнүктүрсөк, ошончо Кыргызстан дагы өнүгөт деп ишенем. Биринчиден агай айтып кеткендей, Кыргызстандын келечеги барбы дейт? Бар, агай. Кандай бар? Кантип тастап бересиң? Биринчиден баягы жаштар өзүбүздүн улуттук каада салт менен, өзүбүздүн баягы ата бабаларыбыз жашап келген салт менен келатабыз дагы деле. Ал эми баягы агай айтып атпайбы, өлүп атат, ыргып тиги бул депчи, учуп. Эми бул эми баягы батыштын эмеси да, тарбиясы. Ошо жаштарга айтып кетет элем, кичине батышка карабай өзүбүздүн улуттук эмелерди, улут каада салт менен жашаш керек. Ошондо келечек уланат деген ойдомун да. Кыргыздын каада салты менен болсо, рахмат. Баштан бери айтылып аткан бул суроолор, ойлордун баары туура жакка бизди тарбиялайт, ошол бизди туура багытка көрсөтүп атат. Эми биздин келечегибиз бар, анткени биз жашпыз, биз окушубуз керек, билим алышыбыз керек. Ошол билимибиз менен биз ошол Кыргызстанга, ушул өзүбүздүн мекенибизге колдон келген болгон күч салымыбызды кошушубуз керек. Анан эмне дегим келет? Ушул биринчиден жаштарга кайрылгым келет. Ушул өзүңөрдүн мекениңерди сүйгүлө, ушул кыргыз тилин барктайлы, сыйлайлы. Анан эми келечек бар, анткени ишенем, ошо мен келечекте бар, ушул жаштар келечекти куруп кете алабыз. Тилди сүйүш керек, өзүбүздүн тилибизди билиш, жакшы баркташыбыз керек, тарыхыбызды билишибиз керек, мекенибизди сүйүшүбүз керек. Албетте кайра эле баягы эле тарбияга такалат бүт эле нерсе. Проблеманын баары жаштардын проблемасы. Ушул нерселер комплекстүү түрдө болсо, буюрса оңой болсо. Азыркы жаштардын баары эле көргөн көзүнө ишенет да, айткан сөздөрдү укпайт. Барыңарга бир пример келтирип коеюнчу. Сөмөйүңөр менен монтсеңер, сөмөйүңөр менен эмесер? Сөмөйүңөр менен. Көрдүңөр, көргөн иш менен кылышат да, сөмөйү менен. Сөмөйүңөр менен эмесер? Сөмөйүңөр менен.
Жок, сөмөйүңөр менен монтсеңер просто. Араңарды барып көрдүңөр, көргөн көзүңөргө ишенесиңер да. Просто агайлар айтып аткан таалим тарбияны алсаңар, эч качан жолуңардан адашпайсыңар деп айтмак. Рахмат. Азыркы заманда, азыркы учурда канча тил билсең, ошончо адамсың дейт. Ар кайсы тил бил, үйрөн башка тилди дагы, бирок сен өз эне тилиңди унутпашың керек. Жигитке 70 өнөр аздык кылат деген сөз бар го кыргыздарда. Бул деген силер айтып атпайсыңар, мисалы үчүн батыштын бийлерин үйрөнүп атат, чыгыштан келип атат, жактан келип атат, бияктан келип атат депчи. Ал деген туура иш деген. Бул адам деген, адамдын кругозору мындайча айтканда келечеги жок болуп калат. Өнөрдү билбесечи. Ушундайда сиз деген рахмат агай бунуңузга, биз деген жаштарга деген бул дин сабагын берип, мындай иман жагынан туура жолго салып атканыңызгачы. Ушуну деген биздин деген жогорку жакта элди башкарып жаткан президент же болбосо жогорку кеңешке ушуну барып деген ушул дин сабагын же болбосо иманын жүрөгүнө кичине болсо да иман нурун чачыратып койгонго ошого кудуретиңиз жетеби мисалы үчүн? Ошол жака барып мисалы үчүн дин сабактарын өтүп же болбосо иман бергенге ошого. Жазгүл жаштардын окуучуларыңыздын оюн уктуңуз. Жаштардын келечеги барбы же жокпу деген күмөндөр кетти. Бирок өзүлөр азырын айтып отургандай жаштардын келечеги бар, жаштардын келечеги алдыда. Ал жаштардын келечеги жакшы болуш үчүн бизден зависит. Бизден көз каранды. Биз кандай тарбия беребиз, биякта үйүнөн улуулардан алышат. Үйдө кандай ата-эне кандай тарбия берет, аяктан карашат. Келип бияктан сабак алган биз ага эжелерден көрүшөт. Биз тарбия беребиз. Анан сиздердей ошо агайлар келип ушундай теле берүүлөрдү тартып, ушундай дин жагынан, таалим тарбия жагынан ушундай жакшы нерселерди айтып кеткен, бул өтө жакшы нерсе да. Бул жагынан да кичине болсо дагы баягы салым кошулуп атат деп эсептейм. Көз караш жакшы. Жаштарда келечек бар. Рахмат. Кубат мырза, анда жыйынтыктоо. Биздин негизинен социалдык өнүктүрүү жана ишкерлик институтунун түзүлгөнүнө 20 жыл болду. 2003 жылга чейин имбит болчу, азыр 2003 жылдан бери ИСРИП деп аталат. ИСРИП деп аталгандан бери биздин окуу жайда көптөгөн студенттердин саны агылып, 2,5 миңге чукул студентибиз бар. Булардын эң көпчүлүгү, мисалы айрымдары окуу жайды бүткөндөн кийин каяка барып иштерин билишпейт. Бизде эң негизинен айыл өкмөттөргө, анан региондорго барып иштешет. Бул жакта да республикалык министрликтерде иштешет. Бул менен биз сыймыктана кетебиз, биздин институттун келечеги алдыда. Мамлекет болсо бир үй бүлөдөн башталат да. Мамлекетке биздин жаштардын Кудай буйрса келечекте салым кошо турган патриоттор бар. Мисалы, сиз айтып кетсиз да, булардын арасынан бир 4-5 эле экен деп патриот экенсиңер деп атасыз да. Башка университеттен эле бир 4-5 чыгат да. Алардын бардыгы биригип чоң келечекте Кыргызстанда өнүккөн мамлекет түзөт да. Биздин бул студенттер, биздин институттун каймактары келечекте булардан көптү күтөбүз. Бардыгы окушуп, колдон келишинче коомчулукка аракет кылышат да. Анан негизи эле жаштар комитетинен 70%-ын кыз киши түзүшөт да. Алар бизге көп нерселерди, ийгиликтерди алып келишет. Биз ошол жагында кичине сыймыктанып айта кетели. Эркектер биздин институтта азайып баратат. Негизинен эле мындай эмнеге алып карасак, Кыргызстанда деле эркектер азыраак болуп атат. Ошон үчүн бул агай айтып атпайбы, жана бир эркекке 3 кыз деп кетип атат да. Ошондой неме болуп кетип атат да. Рахмат. Анда Мелис агай. Мен жаштардын келечеги алды деп мен ишенем. Бул женден ата-эненин сабасы жана окуп жаткан окуу жайдагы мугалимдердин сабасы. Агай, жаштардын келечегине өзүңүз ишенесизби, азыркы жаштарды угуп туруп ишендиңизби? Мен жаштардын келечегине мен өзүм эле ишенем. Мен азыркы ягуар ичкен жигиттер келечекте бомуш болот деп эсептейм. Азыркы сүйүшүп жүргөн кыздар эртең көчөдө калат. Эч кандай эне боло албайт. Мода кийгендер эртең оорукчал болосуңар. Анан ошон үчүн силер 1000 жылдан бери кыргыз аман келет деп ойлобогула. Мисалы бу жерде 70 миллион, 80 миллион болгон европейцтер бар. Жок болуп баратат. Жылдан жылга тез кыскарып барат. 20 жыл 30 жылдан кийин көп элдер жок болуп кетет.
Анткени алардын жүрүш туруштары туура эмес. Алар эң маданияттын туу чокусуна жеткени менен ата-энелерин карабайт, бир туганга карабайт, өз билген жасай берет, бала төрөбөйт. Силер ошонун өнөрлөрүн, модаларын үйрөнүп атсыңар да. Ошондой эгерде биз ошолордун артынан ээрчисек, биздин келечек жок. Биздин келечек эгерде ыйманга келсек, тартиптүү жүрсөк, таптаза жүрсөк, ошо келечекте мен кандай ата болом, мен кандай эне болом, мен кандай киши болом дегенди ойлонсок, анан ошондой келечек болот. Анан келип ошо кечке чейин паркта жүрсө, кечке чейин пиво ичсе, анда келечек жок аларда. Ошон үчүн мына азыртан баштап Ягуар дегенди токтотуш керек, Хата дегенди ден режимин токтотуш керек. Анда ошондой жакшы адам болуңузга чоң рахмат. Рахмат. Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, радио угуучулар, бизге бөлүнгөн убакыт да аягына келип жетти. Бүгүн сиздер менен биз жаштар жана келечек деген темада сүйлөштүк. Ушул бүгүн бизге Исирип окуу жайынын жалпы жаштары жана төрүбүздүн коноктору ушул темада сүйлөп беришти. Жетебиз күткөн маарага жемишин бүгүн самаба. Жетиптир балам акыры жейренди кууган араба деп биздин акындарыбыз айткандай, жана ошондой эле жай күздүн болот кезеги, жашоонун болот эсеби дейт. Балким ушул бүгүнкү жаштарыбыз, эртеңки келечек Кыргызстандын байрагын желегин көтөрө турган ушул жаштар. Бул жаштарыбыздан Кыргыз эли жана ушул окуу жайдын жалпы ректораты көп нерсени үмүт кылат. Анткени биздин данышпаныбыз айткандай, кайсыл коомдун жаштары ыймандуу болсо, ошол коомдун келечеги кенен болот дейт. Жана биз бүгүнкү жаштар, эртеңки келечек акыл жаштан, асыл таштан. Жаштар сүйлөсүн теле долбоору Исирип окуу жайдан коштошот. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар. Жаштар сүйлөсүн теле долбоору Тургунбай Садыгов атындагы Улуттук көркөм сүрөт академиясынын жалпы жаштары менен жана ошондой эле эже агайлар менен жана төрүбүздүн коногу менен жаштар сүйлөсүн теле долбоору эфирде. Саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен биз ушул жаштар жана искусство деген теманы тандап алдык. Анткени ушул биздин жаштарыбыз ушул кандай өнөрлөрдү үйрөнүп жатышат, келечекте жаштарыбызга кандай өнөрлөрдү, өрнөктөрдү үйрөтүшөт. Батыштын искусствосу алдыдабы, же чыгыштыкы алдыдабы, биздин ушул балет жаатында, дегеле кино, театр жаатында ушул бизден бүткөн жаштар кандай Кыргыз элине салым кошот. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар, кызыктын бардыгы алдыда болот. Ушул жаштарыбызга конок серепчи болуп келген биздин урматтуу агайыбыз бар. Анда сиздерге тааныштырып өтсөм, Дилмирөги Адеп Ахлак жана Маданият борборунун мүдүрү Өзбек Ажи Чотонов конокто. Урматтуу жаштар, урматтуу эже агайлар, ушул азыркы силерди үйрөнүп жаткан искусство келечекте кандай Кыргыз элине салым кошосуңар, жана ошондой эле кээде бизде ата-энелерден айтылган сөздөр бар. Жөн эле биздин жаштарыбыз келип эч нерсе үйрөнбөй кетүүдө, ушул жаштарыбыздан эч нерсе деле чыкпайт. 5 жыл, 4 жыл жөн эле текке кетүүдө деген дагы биздин элибиздин арасында сын пикирлер бар. Азыр бир аз эле Кыргыздын чыныгы искусствосун өнүктүргөн болбосо, көпчүлүгү батышты ээрчип, уятсыз кинолорду жаратып, уятсыз чыгармалар жаратып, жандай уятсыздыкка чакыруу нерселер көп болот да. Бул деле искусство, бирок шайтандын искусствосу да. Мисалы, жана уятсыз элдердин искусствосу көбүрөөк сиңип алат бизге. Мисалы, балет, мисалы, жылаңач аялды жоон санынан көтөрүп алып чуркап жүрдү ары бери. Чынында бул биздин маданиятка жатпайт, биздин искусство эмес деп эсептейм да. Ошого окшогон бир нерселер, мисалы, азда мен келсем, берде аялдардын жыпжылаңач денелерин статуялар турат да. Бул да туура эмес деп эсептейм да.
мен агайга кошула албайм. Себеп дегенде искусство бул бардык жаатынан өнүгүшү керек. Агай айтып атат, жылаңач статуялар турат деп. Биз эгерде жылаңач статуя ошолорду тартпасакчы, жасабасак, анда биз аларга адамдын телосы кандай ошону билбей калабыз да. Ал эми маданият же ислам динине биротоло кирип эле бардык нерсени бизде калбашыбыз керек да. Жеке анда өзүңөрдүн денеңерди өзүңөр эле күзгүдөн көрөсүңөр да, ваннага түшкөндө көрөсүңөр. Эмне керек аны рекламировать этет. Маданиятыбыз жакшы болсо байрагы көтөрүлөт экен, жана ошондой эле өкмөт башы, жана ошондой эле спортсмендер ийгиликке жеткенде, жана ошондой эле искусствобуз жакшы алдыга чыкканда кыргыздын байрагы көтөрүлөт экен. Анда жаштардын оюн уксак. Жаш кыздар бак болуп бузулуп кетип атат деп атпайбы? Анткени деген бул турмуштун баары эле ар кимибиздин турмушу ар кандай да, чындыгында. Кандай? Жыңалаш боюнча эле жыңалаш менен эле бүт баары адам өнүгүп кетпейт да. Мисалы. Ошо менен эле башка чөйрө менен башка нерсе менен өнүгүп турса деле болот да. Сыртта деле башка ар кандай немелер бар да. Эми техника башка нерселер. Эми бир эле ошо жыңалаш нерсе менен өнүгүп кетпейт да Кыргызстан. Эми жыңалаш болуп эле өнүгүп кетсе, баары эле көчүдө жыңалаш болуп чыкса анда кандай болот? Ал туура келбей калат да чындыгында. Жаштар жана искусство деп эмнени түшүнөсүз? Искусство дегенде бул деген ачыкка деген чыгаруу деген кереги жок да. Бул деген сыртка чыгаруу азыр деген ишкердеги сыртка чыгып кетип атпайбы? Азыр эми 21-кылымда 21-кылым техника, технология өстү, өнүктү. Туура, мурун сотка жок болчу, азыр бардык интернет деген келди. Бул искусство кандай